Ассалому алейкум, ардактуу көрүүчүлөр! Бул Тез серия, сиздерге жакшы жакшы унааларды жарнама кылып турабыз. Бүгүн да болсо сиздерге кара тулпарды жарнама кылганы турабыз, кара жорго. Андыктан баштай берели, видеого назар салыңыздар. Чыгарылган жылы 2006, 2.9 кыймылдаткычтын көлөмү, коробка механика, а баасы болсо 1 миллион. Телефон номерлери жазылып турат. ТД мотор. Мен сиздерге кененирээк көргөзүп өтөйүн айланасын. Бул жактан, айдоочу жактан бир катар көргөзүп кетейин, калганын наркы оң беттен көргөзөм. Бул да болсо арткы дөңгөлөк аракетте, жалгыз дөңгөлөктүү, 2.9 ТД мотор. Жагын ачып көргөзүп коеюн. Арт жактарын көргөз деп көпчүлүк агаларыбыз суранып калышат. Мына кошумча дөңгөлөк запаскасы менен, запаска, ключ, бүт баардыгы бар, чирик пирик жерлери жок, таза. Бисмиллахи рахмани рахим. Эки люк бар экен, панорама люк. Ичинде сол жакта, оң жакта капталында айнектер бар, көрүп турасыздар. Акчасы болсо 1 миллион сом, чалып байланыша бересиздер. ТД мотор, 2.9. Дал ушул унааны сиздерге сунуштайбыз. Азыр байланышсаңыздар, сиздерге жакшы баада сунуштайт, андыктан чалып байланышып калыңыздар, мына номерлерге чала бересиздер.